жана кээ бир менин урматсыз кесиптештерим ушундай улуу күнү уят ишке барбасаңар болот эле да ушул өкмөткө бооруңар ачып атат да жан тартып атасыңар карапайым калкка деле жаныңар ачып койбойбу ушул өкмөттүн шалаакылыгынан коронавирус менен күрөшө турган токсон сегиз врач бүгүн өмүрү менен күрөшүп калды ушул өкмөттүн шалаакылыгынан го э улуу ата мекендик согушта штрафной батальон деген болгон куралы жоқ согушка айдаган алар жоқ болгончо биз октолуп алайык деп врачтарды ошентип алдыга айдады анан ар бирине эки жүз миңден кенемтеп пул дейт э бул келеке пул да келеке пул да анан дагы комиссия түзөбүз дейт э комиссиясын урматтуу өкмөт дача суу эмес комиссия түзіп ар бирин иликтеп алар врачтар ыйлап атат ыйлаган врачтарды келет баарыңар эл алдында кечирим сурайсыңар чындык ушул вирус бар болсо вирустун артында минус бар минустун артында чоң саясат бар дүйнө дүрбөлөңгө түшүп жатат тигинче адам өлдү мынча адам өлдү деп бирөөңөр жооп бере аласыңарбы кытайда эки саатта канча адам өлөт жөн эле үч миң адам өлөт а үч айда коронавирустар, үч миң үч жүз адам өлдү а эмне үчүн кытай менен чектеш непалда бутанда вьетнамда лавосто камбоджада монголияда бир дагы адам набыт болгон жок эмне үчүн эмне үчүн килейген россияда Adam, бұлды, а, дырпыдан, бір айда 170 адам коронавирустан набыт болды, а дтпдан жол қырсығынан бір жәрімен адам кайтыш болды. саясат бар да анан кейін, сілер өзүңөр айтып атасыңар бұны саясатка аралаштырба деп Саясатқа өзүңөр аралаштырып атпайсыңарбы өзүңөр ак халатчандарды ушинтип атпайсыңарбы кайрылтып атпайсыңарбы өзүңөр сөктүртүп атпайсыңарбы жанагы киргизка деген кыздарга анан алып Біз жиынды тоқтатпай, коронавирусты токтотуш керек анан контрабанда мен коррупцияны токтотушубуз керек урматтуу кубатбек айылчиевич Тілеке қаршы мен сөзімді ұлантайын десем ұрықсат бербей қойдыңар, бірақ мен ұлантып коеюн угуп алыңыз ар бир ооруну жуктурган биздин врачтарга ак халатчандарга силер сомдон деп айтып атпайсыңарбы бұл шылдың мен сұныш кылам керек болса кесиптештерим колдоп берет болуш керек жанағы атайын есепке түшкөн ақшадан ал елдің ақшасы. ошол елдің ақшасы елді қорғып қалған елді қылған елді қылған ак халачандарга ар 1 миллион миллиондон бөліп бөлүп керек а комиссия түзүп алып арықтай тұрғандай бұл нэме эмес керек болса біздің акхалачандардын көрсөткөн көрсеткен ердігі, ата мекендік соғышта көрсеткен ердігі муну силер ошондой кылып баалагыла силер баалай албай жатасыңар силер тескерисинче ак халачандарды бүгүнкүгө чейин алдыңарга артында жашындап иш кылып атасыңар бул уят ошондуктан мен сунуш келтирем как депутат катары ар бир врач 1 миллион сомдон кенемтеп керек ооруну жуктуруп алгандыгы үчүн а айтып атасыңар кокус дүйнөдөн өтүп кетсе миллион эй тирүүлөрдү силер тирүүлөрдү ойлогула анан коронавирус коронавирус деп билебиз бұның артында емне чоң саясат жатқанын. разборка кылабыз кейін жооп беребиз біз качпайбыз деп Сілер өмір бойы качып келгенсиңер и дағы жоопкерчиликтен да качасыңар бирок акыреттен акыйкаттан кача албайсыңар мен ушуну айтып қойын дедім, мен ушуну ұлап қойын дедім. рахмат сизге